Жогорку кеңештин жыйынында төрага Нурланбек Шакиев, депутаттар Жеңишбек Токтурбаев менен Шайлообек Атазовтун башкы прокуратурага суракка барганын иликтөө үчүн президент Садыр Жапаров жумушчу топ түзгөнүн билдирди. Атазовго башкы прокуратурасы тарабынан басым боюнча кайрылуулар айтылган. Ошол кайрылуулардын негизинде өлкө башчысы президент Садыр Нургожоевич Жапаров жумушчу топ түздү. Ошол жумушчу топ бир жумалык убакыт мөөнөт берилди. Бир жумалык убакыттын ичинде ошол башкы прокуратуранын аракеттери боюнча ошол жумушчу топ иштеп кортундусун президентке бере турган болду. Буга чейин парламенттин жыйынында Токтурбаев прокуратуранын депутаттарга мамилесин иликтөө үчүн депутаттык комиссия түзүүнү сунуштаган. Ал Атазов экөөнү тергөөчүлөр суракка алганын баш мыйзамды жогорку кеңеш тууралуу мыйзамды бузуу катары баалаган. Барбасаңар болбойт деп алып кетти. Урматтуу төрага, башкы прокуратура колуна тийген эбегейсиз бийликке масыркап, өздөрүн элден бийик сезип, элден тагдыры менен ойношуп көнүшүп калган. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, жогорку кеңештин депутаттарына карата башкы прокуратура тарабынан жасалган одоно мыйзам бузууларды иликтеп, укуктук баа берүү үчүн депутаттык комиссия түзүүнү сунуштайм. 30 ноябрда Атазов менен Токтурбаев башкы прокуратурада суракта болушканы тууралуу маалыматты аталган мекеме да тастыктап, алар парламенттин жыйынында айткандарын текшерүү үчүн суракка чакырылышканын билдирген. Буга байланыштуу парламенттин трибунасынан айткан маселе такталууга тийиш дешет эксперттер. Анткени коррупциялык жагдайлар жана ири суммадагы каражаттар боюнча сөз болгонун жөө келтиришет. Кайерде болбосун, ким болбосун, баары мыйзамдын алдында бирдей. Ошондуктан мыйзамда кандай жазылса, кандай көрсөтүлсө, ошондой аткарылыш керек. Мисалы, депутаттын дагы өзүнүн статусу бар, мыйзамда көрсөтүлгөн. Ошол боюнча иш алып барылыш керек. Депутаттар дагы өзүнүн ошо мыйзамдагы милдеттерин так аткарыш керек. Анан бул жерде мен мындай субъективдүү көз караштарга берилбестен, сөзсүз түрдө мыйзамдын алкагында, мыйзамдын рамкасында чечилиш керек да бар нерсе. Эске салсак, буга чейин парламенттин жалпы жыйынында депутат Атазов каржы пирамидаларынын көз боемочулугу тууралуу маселе көтөрүп, алдамчы топторду прокуратура жана милиция органдары калкалап жатышканын, акчасын жерин алдамчыларга алдырып койгондор арызданса, прокуратура токтотуп коюп жатканын айткан. Экөө тең Facebook'а прокуратураны сындаган пост жазып, кийин кайра өчүрүп коюшкан. Алмагүл Эркебай кызы, Исхак Туратбеков, Ош ТВ.